Диши керек дегенде шарт бар, анан балким араб тилинде тапшырса болбойт белеби? Жок, араб тилинде, кыргыз тилин жана дин маданият 3 нерсени шарт кылганбыз. Андан сырткары, мисалы үчүн ошол 2009-жылы 397 Дунган улутундагы адам барган болсо, быйыл 460 Дунган улутундагы адам кетип жатат. Жана биз мамлекеттик комиссиядан барган кагаздын негизинде кошумча келген 500 квотанын ичинен 150 орунду атайын асчылык, улуттук асчылык деп Дунгандарга бөлүп бердик. Анда Ормон мырза айтып аткан далилдер туура эмеспи? Жок, ал аразданып келгендиги чындык. Бирок азыр бизде ушундай болуп калыптыр. Эгерде бир азыраак эле мындай бир нерсе жакпай калып, көңүлүнө туура келбей калса, ак үйдүн астына келип кыйкырмай, арыз жазмай ушундай болуп турат. Садыкчан Камалов катталган бардыгы, бирок ошол күнү ал киши ооруп калган. Биз мыйзам боюнча ооругандыгы аныкталган кагаз келгенден кийин ажылык борбор чогулуп, ал кишиден өзүнчө башка биз тест алып, ал кишини өткөргөнбүз. Ал чындыгында өткөн 50 орунга ээ болгон. Ажылык жана умра борборунун курамы туурасында дагы дооматтар айтылып атат да. Мисалы 17 киши деп жатасыз. Анын көбүнчөсү динге тиешеси жок кишилер. Анын ичинде муфтий Чубак Ажи Жалилов өзүнүн 5 орун басары менен кирип алган деп туурабы ошолсун дооматтар? 17 кишинин ичинде 5 депутат бар. Алардын баары намаз окуйт. Ал эми ичинде ажыга баргандары бар. Ал эми калган коомдук өкүлдөрдөн аймактагы казылар кирбей калды деп атпайбы? Жок, казылар, момунда эгерде казылар ажылык борборго ишке кире турган болсо, казылыгын тапшырып келүүсү керек. Бирок алар убактылуу штаб дегенибиз бар, ошого мүчө, кааласа каалабаса. Казылардын бардыгы биз адегенде сунуштаганда айтканбыз, ар бир областтын Бишкек шаарынын казылары жанагы 17 эменин ичине кирсе, анткени ар бир областтын жарандарына түздөн түз эртең ошо жердеги уюштургандарга жооп бере турган киши болуп калат эле. Анткени ал мучаттын ичиндеги должностной эмеде должността турушат да. Ал ошол областтагы мусулмандарга жооп берет, кандай да гана болбосун. Биз көбүнчө жоопкерчилик жагынан карап ушундай түзүлсө дегенбиз. Биздин айтканыбызга андай болгон жок. Борбор өзүнүн багыты менен чечти. Кандай чечим кабыл алса дагы өзүлөрүндө. Ошондуктан биздеги шектүү маселе ошол бойдон ачык бойдон калып калды. Кудай ушул аман эсен барып келсе экен. Бир кырсык болуп, же бирдеме бирөө болуп эметип калса, борбор коомдук уюмдан сен жооп бересиң деген уставы жок булардын. Түздө болуш керек. Бул жерде жаңылыштык болуп турат. Жылына казылар кирчү, бирок бизде республикалык убактылуу штаб гана түзүлчү. Мына ушундай штаб быйыл дагы бар. Быйыл деле казылар ичинде болгон ажылык умра борбор жаңа түзүлгөндүктөн. Жакында эле мына парламенттин жыйынында зыяратчылардын ден соолуктары туурасында саламаттыкты сактоо министрлигине тизме дагы эле жете элек деген пикирлер айтылганда, анан негизи эле тажрыйба көрсөткөндөй, ошол ажылыкта жүрүп, ооруп же ошол жерде мисалы каза болуп калса, муфтият адатта бул зыяратчынын ниети ал бейишке чыгыш үчүн ошол Меккеде же Мединада сөөгүм калсын дегендей ниетин билдирди деп түшүндүрүп келатышат да. Бирок Кыргызстан бул кандай десем, Кыргызстанда мамлекет динден ажыратылган. Анан бирок ошентсе да мамлекет өзүнүн жарандарынын өмүрү, коопсуздугу үчүн жоопкер эмеспи? Анан бул жерде кандайдыр бир деңгээлде баягы шарият, конституция шариаттын мындай көлөкөсүндө калып жаткан жокпу? Мен динди менден эч ким бөлүп ала албайт. Бул менин ишеничим. Бирок диндин институту бар, өзүнүн иерархиясы бар. Ошол институттун башында Чубак Ажи Жалилов турат. Биз ошону бөлгөндө айрым учкай түшүнгөн адамдар динди таптакыр эле бөлүп жатат. Дин эч убакта бөлүнгөн эмес, бөлүнбөйт. Биз диний институт жөнүндө сөз болуп атат. Биз айтып атабыз, диний институттун кандай гана ката кетирсен, шарият жолу менен кетирсе, силер шарият жолу менен соттошкула. Мыйзам жолуна келе турган болсоңар, мына коррупция мындай болду, тигиндей болду деп айтып атасыңарбы? Анда колунан жетелеп алып келгиле. Мына биз айтып атабыз, могулар коррупция түздү дейт. Коррупция түзүп койду деп айтыш кыйын, бирок 20 жылдан бери бир коррупционер соттолгон жок. Бул факт. Ажылыктын айланасындагы негизи кыңыр иштер боюнча жазбаган, айтпаган басылмалар калбаса керек. Бул боюнча орусча, кыргызча, англис тилинде дагы басылмалар жарык көрүүдө да. Анан негизи эле айтсаңыз, ушул жагдайлар баягы Кыргызстандын беделине деги эле бир мусулман дүйнөсүнө өзүнүн кедергисин тийгизбейби? Тийгизет, абдан тийгизет. Мисалы үчүн быйыл киргизген консулдар биз киргизген маалыматтардын баардыгын кайрадан өздөрү текшерип чыгып атышат. Себеби былтыр ушундай болгон, консул уурдады, консул качты деген маалыматтар айтылган. Ошондуктан Сауд Араб тышкы иштер министрлиги дагы өтө бир мындай бир дыкаттык менен карап турушат маселени. Биз шерменде болдук дүйнө жүзүнүн астында. Мына ошол шермендечиликтен болгон бетибизди көөнү жууганга аракеттерди кылып жатабыз. Насип кылса аздап барып булардын баары тазаланат дейм. Бирок уят эле болдук. Бирок сиз айтып атпайсызбы, мисалы мыйзам жагынан гана туура келбейт деп атабыз деп. Муну коомчулук мисалы башкача бир мындай жалпы кабыл албайбы? Мисалы үчүн муфтий мыйзамсыз отурат, демек муфтий кетиш керек деген сыяктуучу.
ошондой нерседен мындай алдын ала корккон жок белеңиз да? Жок, коркунуч бар. Ошон үчүн кат жазганбыз май айында. Курултайда бекип алыш биринчи очеред чобак ажынын өзүнө керек. Өзүнө керек. Бир айта турган маселе апрель окуялары болду бизде, андан кийин июнь окуялары болду. Адамдар кан жутуп кара кийип отурган убакытта бирөө келип курултай өткөзөм дегендин өзү эң чоң келесоолук болмок ошол убакытта. Азыркы учурда президенттик шайлоонун астында дагы курултай өткөрөн деп чыкканда, анда сөзсүз түрдө кайсы бир талапкер буга аракет кылып, мисалы үчүн чай бере коюп, анан молдокелер көбүн эсе чайдан баш тартпаган адамдарыбыз дагы аны ичип алып, анан бир добушта арасат болуп калбайлы деген максатта уламалар кеңеши карап ушундай чечимге келди. Сиз кошуласызбы ушул пикирге? Бул факт бар. Анткени апрель айында эгерде булар өткөрөбүз дечи болсо, апрель айында 1 жылдык болуп аткан. Мүмкүн туура эмес түшүнүп калышы да мүмкүн. Сиз өзүңүз эле айтпадыңыз беле, ажылык сапарды анда уюштурууга ажынын моралдык укугу барбы, эгерде мыйзамга мындай ылайыктабасак депчи? Биз суроо салганбыз. Биздин катка жооп бербегенден кийин биз суроо салганбыз. Эгерде курултай бекитпесе, курултайды бекитпесе, шайланган муфтий ушуну уюштурганга мүмкүн эмеси укугу барбы же жокпу деп. Ал ошол бойдон жоопсуз калып калды. Өздөрү чогулуп уламалар кеңеши чечилгенде бул кишиге ажылыкты өткөргөнгө уруксат беришти. Негизи эле азыр акыркы кездерде адал, арам деген түшүнүктөр бири-бирине мындай аралашып, камыр-жумур болуп калгандай сезилбейби сиздерге? Өкмөттүк киши деле болсо, же болбосо Кудай жолуна түшкөн киши деле баягы байлыкка, акчага келгенде туруштук бере албай калат экен деген көз караштар калыптанып аткандай сезилет да? Ооба, мен муну өзүм жан тери менен сезип көрүп турам. Кээ бир мен сыйлаган адамдар, кээ бир мен сыйлаган диниятчылар, өтө сиз такба деп айтып аткан адамдар дагы ошол акча маселесине келгенде алсыздык кылып, ар кандай бир шайтан оюндарды баштап жибергендин көрүп турам. Азыр мен ушул убактым өтө тар болуп, өткөн жумада да сиз менен келе албай калдым. Азыр мындай бир ит үрүп атса кет дегенге убактым жок болуп турат. Ажылык бүтөт насип кылса, мында убактыбыз кенен элек болгон убакта ар бир айтылган сөзгө жооп берилет. Мисалы үчүн ошол эле жогорку кеңештин кээ бир депутаттары, кээ бир чиновниктер ажы баштылардын арасына террористтер кошулуп калды, экстремисттер, коррупционерлер кошулуп калды деди. Булардын бардыгы албетте Кудай астында жооп берет. Бирок андан мурда мына ошол азыр эми соттоду мактап атпайбыз, жакшы кылып атабыз деп. Ошолордун астында да ар бир сөзгө жооп берет убакыт келет. Бирок ажылык өтүп алсынчы, ажылык бүтсүнчү деген эме менен кармап турабыз. Сизге дагы ошондой бир ой келбейби? Мисалы үчүн арам иштерге кириптирип болуп алып, анан кайра мисалы мечитке барып намаз окуп күнөөсүн жууп дегендейчи, ошондой нерсе мисалы калыптанып бараткандай көрүнбөйбү? Бул калыптанып баратат. Анткени биздин мурунку муфтийибиздин Мураталы ажынын киши колдуу болуп кайтыш болушу жана ошол эле муфтияттагы чыр-чатактардын негизинен дагы бир муфтияттын кызматкеринин каза болушу сөзсүз түрдө ал жерде жанагындай ойду жаратууга толук ой бар. Буга толук ой бар. Кантип кетиш керек андан? Мындан кетилиштин бирден бир жолу мыйзамдуу жолун издеп азыр муфтият ошол багытта келатышат. Бизден бир эле жанагы коркунучубуз ошол мыйзам жолуна алып келишибиз керек. Мыйзам жолу сөзсүз түрдө курултайдын өтүшүн талап кылып атат да. Биз ошону гана карап турабыз. Өтүп шайланып алса, мыйзамдуу болуп, курултай бекитип койсо, шайланган, бирок бекитип койсо бизге, мамлекетке, анда мыйзам жолунда дагы жана шарият жолунда дагы толук кандуу жооп бере турган киши болуп калат эле. Бүгүн булардын ичинде дагы биздин ичибизде дагы ажырым пайда болуп, мыйзам аркылуу кандай кылып чечебиз, эртең бир кокустук болуп кетсе кантип чечилер экен ушул деген милдеттеме жок. Мен айта кете турган болсом, биз ошол мыйзамдуу делген Бакиев да кубалап чыкты, кыргыздар, Акаев да кубалап чыкты. Айтор мыйзам кээде кыргызчылыктын астында ишке ашпай, шонешпей калат да. Канчалык кагаздарды жасап түзөгөнүбүз менен ошол кылып аткан ишибиз туура эмес болгон болсо, анда ал мыйзам суу кечпей калат. Ошол эле ак үй аткыланды, бизде канча адамдар курбан болду. Мына ошону биз көрүп туруп, мына ушул маселеге такаганыбыз туура эмес. Албетте, ал курултайдагы болот, курултайдан кийин дагы убакыт келет. Андан кийин Кудайдын астына барганда маселе козголот. Рахмат. Негизи эле мамлекет менен диндин ортосундагы ошол алакка катыш ажы сапардын тегерегинде талаштар негизи токтобой келет. Анан бул маселени биз бүгүн күнгөй тескейин талкуулаганга аракет кылдык. Балким ушундай талкуулоо, ушундай дискуссия бир ушул көрүнүшкө дагы көңүл буруп, баягы талкууга алып чыгуу бир жакшы жашандыр. Кандайдыр бир деңгээлде бир оң жагына, жакшы жагына түзөлүп кетет деген үмүт менен бүгүнкү
программабызды жыйынтыктайлы. Сиздер Азаттыктын ыңгайсыз суроолор телепрограммасын көрдүңүздөр. Биз бүгүн ажылык сапарды уюштуруу иштери туурасында сөз кылдык. Талкууга Кыргызстандын муфтийи Чубак Ажы Жалилов жана өкмөттүн алдындагы дин иштери боюнча комиссиянын төрагасы Ормон Шаршенов катышты. Биз сиздер менен келерки шаршембиде жолугабыз. Берүүнү мен Айзада Касмалиева алып бардым. Аманчылыкта көрүшөлү.